Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулман бир туугандарым, сиздердин жалпыңыздарды бүгүнкү Курбан айт майрамыңыздар менен убакыттан пайдаланып куттуктап өтөйүн. Баарыңыздарга Аллах Таала кылган амалдарыңыздарга, берген садакаларыңыздарды, чалган курбанчылыктарыңыздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Аллах Таала алыста жүргөн, иштеп жүргөн мекендештерибизди аман эсен мекенине кайтышты насип этсин. Аллах Таала бөөдөк рызыктан, балалардан өзү сактаган болсун. Ата эне бир туугандарыбыздын, эже карындаштарыбыздын, үй бүлөбүздүн алдына барышты баардыгыбыздарга насип этсин, иншалла. Мындай Тегу деген шаарда мындай чоң мечит. Бул мечитке бүгүн Курбан айт намазын жамаат менен окуганга Аллах Таала мүмкүнчүлүк берди, иншалла. Бул жакта ар кайсы мамлекеттен, Эфиопиядан, Бангладештен, Пакистандан, Арабия, ар мамлекеттен, Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан, жалпы эле мусулмандар чогулуп, мындай айт намазын чогулуп окудук, иншалла. Аллах Таала окуган намаздарыбызды кабыл кылсын. Намазга келе албаган, бара албаган мусулмандарга Аллах Таала эмдиги айт намаздарда аларды да намаз окуштарын насип этсин. Баардыгыңыздарды дагы бир жолу Курбан айт майрамыңыздар менен куттуктап кетейин. Аллах Таала баарыңыздарга ыраазы болгон болсун. Биздин каналдын өсүп өнүгүшүнө салымыңыздарды кошуп, комментарий жазып, класс басып атканыңыздарга сиздерге ыраазычылык билдиремин. Урматтуу достор, урматтуу мусулман бир туугандар, мына буюрса намазды окуп бүттүк. Биякта мусулман бир туугандар сүрөткө түшүп жатышат. Бир туугандар менен туугандар болгон майрамы, иншалла. Бүгүн бул жерде шаурма, донер сатат, баягы бекер соктор таратылып атат, мороженое мындай болгон, иншалла. Аллах Таала берген садакаларын, кылган ихсандарын кабыл кылган болсун бул мусулман бир туугандардын дагы, иншалла. Биз акырындык менен бул пробкадан чыгып кетели, иншалла. Баардыгыңыздардын кылган амалдарыңыздарды, окуган намаздарыңыздарды, берген садака, кылган курбандыктарыңыздар кабыл кылган болсун. Баарыңыздар ассаламу алейкум рахматуллахи ва.